Ассаламу алейкум, туугандар, дагы бир жолу ассаламу алейкум, жалпы жамаат, урматтуу достор, жалпы биздин жылкы сүйүүчүлөр, сайыпкер балбандар, туугандар, кайрадан буюрса сиздерге кызматты баштадык. Кайрадан эле Ноокаттын Насирдин Инсанов айыл аймагы, Тескей Кожоке деген айылда жүрөбүз. Буюрса, Тескей Кожокеден Майсал агабыздын мына ушу кезектеги ат сатууда турат. Атты жакшылап сындайсыздар. Мен сиздерге маалыматын алып беремин. Жылкы сүйүүчүлөр, сөзсүз түрдө бирден лайк деген нерсени басып коесуздар. Майсал ака, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, Жолдобай. Жакшысызбы, ака? Жакшы, Аллага шүгүр, өзүңүз тынчсыңбы? Тынч, иштериңиз жакшыбы? Шүгүр, шүгүр, кам болуп атат. Жакшы. Эми бул аттын маалыматын бере бериңизчи. Биринчи, каяктан келди, ака, колуңузга? Жолдобай, бул ат бир тааныш акадан келди. Тааныш акадан келди. Ош жактан келди ат. Ош жактан дең. Ооба. Жакшы. Аттын жашы кандай экен, ака? Аттын жашы жазга 6 жаш деп келди. 6 жаш. Ооба. 6 эмес, аттын жашы 7 жаш экен. 7 жаш. Ооба. 7 мен жаш. 7 дедим да. Дагы адамдар неме кылып көрүшсүн. Жакшы. Ат өтө курч жылкы, Жолдобай. Курч жылкы. Ооба. Анан ат 2 жыл үйүрдө жүргөн экен. Сизге берген адам ошентип айтты. Ооба, үйүрдө жүргөн деди. Үйүр ишеничтүү экен. Үйүр ишеничтүү деди. Быйыл бээлери чоң экен эле, үйүрдү чоңойтуп, мындай алиги орустун жылкыларынан коет экен. А, орустун жылкыларына коюппу буну? Ооба, бул Бул өзү өзү орустун кыргызбы? Өзү кыргыз жылкы. А бул койгон киши бээлери бүт катта бээлер экен да. Быйыл ошо орустун атын коюптур да. Орустун атын дең. Чоңураак ат коем деп атты чоңойтуптур. Канча бээни караптыр, ака, айтпадыбы? 14 та бээде жүрдү деди. А, 14 бээ. 14 бээде жүрүптүр. 2 Оо. жыл 14 бээде жүрүптүр. Желеде турган ат экен. А, желеде турган. Ооба, кулундарга тиштеп тээп неме кылбайт деди. Жооп деди айгырына. Айгыры ишеничтүү экен да анда. Кыскасын айтканда, универсал ат экен да, Жолдобай. Улагы бар экен. А, улагы дагы бар. Ооба, улагы, үйүрү Жакшы. жооп деди. Анан видео далилдери менен. Айгырда жүргөн. Ооба, видео далилдери менен. А, жакшы, түшүнүктүү. Так, палбан, бери алып келчи, эми бир көрөйлү. Мына жакындан дагы. Бияка алып келчи мына. Күн жакка бир, туугандар, сиздерге жакшылап көрсөтүп берейин мен. Бери алып келер. Кана. Так, ушундай токтотчу. Майсал ака, бунун бою канча чыгат эми? Бою 60ка жооп. 60ка жооп. Ооба, 60ка өлчөп ала берсин. 60ка жооп. Ооба. Боюн 60ка өлчөп ала берсин. Болсо. Путу, колу таза. Колу таза, а? Ооба. Так, мынакей. Аркаңкы азыктарын дагы көрүңүздөр. А, жакшы. Убактары дагы. 6 жаш дедиңиз, а? 6 жаш деди, мен 7 жаш дедим 7 да атты. жаш. Ооба. Мага 6 жаш деп келди өзү. Так, үйүр дагы болсо, ат, улагы дагы бар дедиңиз, а, жакшы. Үйүрү, улагы жооп деди. Жооп. Жакшы. А, так. Майсал ака, мүнөзү жоош эле окшойт, а? Мүнөзү вообще жоош экен, Жолдобай. Жеген, ичкени вообще күчтүү экен, жештери дагычы. Жеши Ооба. оттон кандай экен эле, ака, мурун? Мага чейин кандай отто жеп жүргөнүн билбейм го. Мага келгенде аман күрөп эле жеп атат го гүрсүлдөтүп. В общем, бир отход чыкпайт экен. Отход чыкпайт атат. Ооба. Жеши вообще күчтүү. Жакшы. Азыр бул эми күн ысып калды, ичине чабып көрсөтөсүзбү же? А, чабып көргөзөт. Кое бер, бир эки. Алла, ичине кое берип койчу. Аха. Оозу дагы элпек. Жаныбар. Кое бер дагы. Болду, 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 болду. Мен да жетишпей калдым, а, жаныбар. Болду, болду, болду. Албан, көп кыйнабайбыз эми. Так. Кайманаты жок эми, а, бунун, а? Кайманаты жок. Так, Майсал ака, баасын кандай дейбиз? Торат деп коелу. Торат. Кара тора. Кара торат. Так, баасычы, баасы, Майсал ака? Жолдобай, эми келгенде карап эле коем кам. Аха. Мага деле жакшы эле акчага келди. Айта Мындай бериң. сата турган кылып эле айтайын Сата турган кылып, жакын кылып. 220 000. 220 000. Ооба. Бир аз гана соода болот, а? Ооба. Иште түшүп берем жолуна. Ооба, түшүп бересиз. Ооба. Болду. Майсал ака, соодаңызды берсин анда. Жолдобай, рахмат укам сага дагы. Болду. Ишиңе Туугандар, ийгилик. номерлерди калтырабыз экранга, байланышыңыздар. Буюрса, ат ушу Исанов айыл аймагы, Тескей Кожокетте турат. Дагы бир кое берип кой. Болду. Кайтып бер, дагы бир кое берип кой. Кое бер. А, кызып калды жаныбар. Болду.